Бул бала жакпайт да мага. Эмнеге? Жакында эле ТикТок. Экөөбүз колубузду каймашып отурбайбызбы? Сен менин девушкамды кая Мындай мага суроо койсо эле карап атам. Мен эмне, аны кечке карап атпаймынбы? Басчы бери. Не? Рекламалар көп болуп атабы? Ооба. Курсак чоң. Мен аны билбейм, ал кандай. Азыркы учурда менин девушкамбы же башка жигит таап алганбы? ТикТок жабылбай, жанакы Акбала, Бауыржан, Каныбек дегендердин аккаунту жабылып салса болмок. ТикТок колдоно берем мен через VPN аркылуу. Телеграмды жапса, анда мен ошого 100% рахмат айтмакмын. Узун чачы бай эле, көздөрү кай эле, унчукпадым жанында, энеси бай эле. Булт баскан күн бети болбосок булдурай, үмүт жүрөк саркырайт экен мен ай, экен мен ай. Салам, достор, урматтуу биздин көрүүчүлөр! Бүгүн менин маектешим, кичинекей досторубуз Ариман менен Бекболот Турдуш. Баарыңарга салам. Ариманчик, кандайсың? Жакшы, жаным. Жакшы, жакшы да. Анан негизи баягы интернетте экөөңөрдү көбү окшоштуруп атышат го. Мен аябай кичинекей кезимде тупа туура Ариманга окшош болчумун. Бир видео бар, анан видеого кошуп коебуз. Видеону кошуп коелу, э. Мындай эле сүрөткө тартса, эми карызымды төлөп койсоң. Кайсы карызды? Артаяктан түшө салып. Ариманчик, сен кандай жүрөсүң, жакшыбы? Ооба. Видеолорго түшүп атасыңбы? Менден башка кыз таап алып турсуңбу? Ошентип эле видеого түштүм койдум. А, жөн эле видеого түшүп койдуңбу? Ооба. А мени алмаштырган жоксуңбу? Жок. Анан эмне жаңылык, сүйлөп бергиле. Бекболот, сенде эмне жаңылыктар болуп атат? Киного түшүп атасыңбы, деги эле клиптерге чакыруулар болуп атабы? Кандай десем болот, менде жаңылык деле жок. Кээ бирде рекламага, через рекламага Бишкекке келип кетип атам. Еще Бишкекке келип, жөн кетпей, иштеп да кетип атам. Эмне иш кылып? Эки жерде иштеп атам. Бекболот, айтып өтсөң, жакында эле ТикТок. Экөөбүз колубузду каймашып отурбайбызбы? Макул, кармашып отуралы. Жакында эле ТикТок жабылды, ошол боюнча өзүңдүн көз карашыңды айтып өтсөң. Мен билгеним боюнча, өтө ТикТок жабылды. Анан мен ТикТок жабылганына каршымын. Бир аз чети туура эмес болуп калды. Анткени азыркы учурда Кыргызстан аймагында ТикТок жабылбай, жанакы Акбала, Бауыржан, Каныбек дегендердин аккаунту жабылып салса болмок. Анан, короче, еще ТикТокту жаппай, Кыргызстанда азыр ТикТоктон көп эле жакшы акча таап атат, өздөрүнүн бизнестерин баштап атат. Анан могу Телеграмда жабыш керек. Телеграмда азыр бүт баары бар. Мына, мисалы, фейковый чек десең, фейковый чек. Телеграмды жабыш керек да Кыргызстанда. Ошо Телеграм жабыш керек, а ТикТок боло берсин. А биз азыркы учурда ТикТок жабылса деле, бизге, мисалы, мен ТикТок жабылса деле, мен кайра ТикТок колдоно берем мен через VPN аркылуу. Телеграмды жапса, анда мен ошого 100% рахмат айтмакмын. 4G камтуу боюнча Кыргызстандын лидеринен чексиздикти кошуп ал. 4 жумага болгону 500 сом. Максималдуу ылдамдыктагы чексиз интернет, акысыз мессенджерлер менен социалдык тармактар, Wi-Fi'ды акысыз таратуу, чексиз чалуулар, жогорку сапаттагы 200дөн ашуун телеканал, Этно Медиа онлайн кинотеатрын акысыз көрүү, Мой О тиркемесинен же Остор дүкөндөрүнөн акысыз eSIM. Баарына чексиз. Э, Арман, девушкаң өлө сулуу экен, э. Мага да жагып калды. Сен менин девушкама тийбе. Уй! Анан, Ариманчик, биз сени тартып кеткенден кийин Ютубка баардыгы Ариманды таанып, сени видеолорго чакырып, рекламалар көп болуп атабы? Ооба. Курсак чоң. Көп жака интервьюларга чакырып атышабы? Чарчаган жоксуңбу интервьюлардан? Кээде чарчап калып. Кандай суроолорду берип атышат сага? Журналистикалар жагып атабы? Ооба. Мырза экен бүт девушкасын тартып алам да бүгүн эми. Мырза байкенин девушкаларынын баарын тартып алып атасыңбы? Тартып алдым, бүттү. Уже тартып алдыңбы? Бир кызды бердим. Бекболот, сен айтып өтсөң, баягы рекламаларга чакырып түшүп атканда эмнелерге маани бересиң көбүнчө? Рекламалар чакырып атканда, кандай десем болот, мындай жаман нерселер болсо, мен тартылбайм. Жакшы, только жакшы, элдерге жагымдуу нерселер болсо, анда мен тартыла алам. Анан мен гонорарымды сурабайм негизи, бирок мурда гонорар. Бир жолу жаңы чыгып келатканда немени, сторисимди 5000 деп койгонбуз, анан немемди 30 000 деп койгонбуз, лентамды. Посту, э? Азыр эми мен деле сурабай элем, көңүлдөрүнөн чыгарып беришет. Мен видеону тартып, монтаждап бергениме жараша чыгарып беришет. Кээ бирде акчаларын алам немеден эле сразу же кээ бирде видеону жасап, анан монтаждап жөнөткөндө акчаны через М Банк болобу, Эл карт болобу, которуп ийет. Ариман менен азыр көрүшүп атасыңарбы же мурун эле таанышып белеңер? Мен Ариманды, чын айтсам, мындай телефон менен көргөндөчү, мындай өлө жаккан. Эң биринчи видеосун жана «Шымма сүйүп коеюн» деген видеосу аябай мындай күлкүмүштүү болгон. Аны канча бир 10, 20, 30дай ай досторума жөнөттүм. Анан ошо Ариман өлө жагып, видеолорун калтырбай көрүп, анан азыр дос бололу десем, дос болбой койбоду. Мен таарындым. Анан ырдап бербейсиңерби силер? Вообще кайсы ырды билесиңер? Эң жакшы ырдаганым, бир жолу Ынтымакты жарып салгам ыр менен. Анан? «Кураган гүл эки» менен. Анан ошонун бир азын ырдай кетейин, элдерге жагымдуу болсун. Көздөрүңө мұң карайм, кетпеген мундар айыл, булт баскан күн бети болбосок булдурай, үмүт үзбесин жүрөк, таркырайды күн мен ай, күн мен ай, күн мен ай. Тындырып тастаган өткен күнүм, курап солуп калды өткен күнүм, өткен бастан уйкусуз түнүм, таңдар кайдам, түткен нурум, муңга банттам таам, остоп, остоп кал жүрөгүм, жапырасың куураган көздүм. Мага бер ону, жубатып алам, мага бер ону, жубатып алам, кадирлейм кабирге. Мага бер ону, жубатып алам, мага бер ону, жубатып алам, кадирлейм кабирге дейин. Молодец. До конца эле ырдап бермекмин, просто видеого көп болуп кетет да. Эй, Ариман, «Көк Жигулини» ырдап койчу же жан сени ни ни согуп салам азыр. Басчы бер. Бирге ни? Не, не, не кылып аласың? Ни, согом азыр. Не? Бирге эле, бирге. Ой, сабап атабайбы? Ариман. Хая. Чырак эмес. Популярныйсың эле. Популярныймын, эй, допустим. Не? Ни? Не? Ни? Не? Ни жана. Болду, э, кел эми, отуралы. Эмне урушуп атасыңар экөөңөр? Жинге тийип атпайбы? Эй, улууну урматтоо күчүнү ызаттоо деген бар. Сен азыр мени урматтасаң, мен сени ызаттайм. Көрсөтсөң? Көргөзбөйм. Жок, көрсөтсөң. Мороженое. Дос болом, дос. Мороженое, точнобу? Ооба. Точно дос болосуң? Ооба. Сүйгөнүгө ыйдап берет да. Сүйгөндөрүнө ырдап береби, э? Сен да мага ырдап берең да, э? Ооба. Макул. Узун чачы бай эле, көздөйү кай эле, унчукпадым жанында, энеси бай эле, айда түшкөн кыз эле, айдын кыз эле, айлар өтүп келсе да, изден дагы эле. Бекболот, алдыда кандай пландар болуп атат? Кинолорго тартыласыңбы же рекламалар менен эле ушинтип акча таап, үйүндөлөргө жардам берип жүрөйүн деген оюң барбы? Алдыда планым реклама тартуу, киного түшүү, акча чогултуп, эч кимге айтпай эле коеюн дегем, айтышка туура келди. Акча чогултуп атам да, буюрса, Лидер Умрадан же башка немеден умрага жиберүү Меккеге. Лидер Умра ким байке эле? Билим байке, Билим Майнаев менен көрүп атсаңыз, бир аз арзандатып берип коюңуз, мен рекламадан акча чогултуп атам. Азыр бул жакта кайсы актерлор менен, кайсы ырчылар менен чогуу жүрөсүңөр? Азыр пока өзүм эле, карапайым балдар менен эле ошол. Интервьюларыңдын биринде сен бир кызды көргөздүң эле, девушкам деген сыяктуу кылыпчы, сүйлөшкөн кызым деген сыяктуу кылып. Ооба. Ал менен сүйлөшүп атасыңарбы же сүйлөшпөй калдыңарбы? Ну, канча болду, көп болду сүйлөшө элегибизге. Азыр мен аны деле билбейм, азыр мен девушкамбы, девушка эмеспи, аны деле жакшы билбейм. Эмнеге, эмне болуп таарынышып кеттиңер? Таарынган эмеспиз, просто сүйлөшпөй элебиз да, мына WhatsApp аны мунудан. Анан ошондо азыр мамилеңерге чекит койдуңарбы же кандай? Жок, мындай сүйлөшөбүз, мындай кезигип же неметип калсак сүйлөшөбүз да, а так мындай сүйлөшпөйбүз. Мен аны билбейм, ал кандай, азыркы учурда менин девушкамбы же башка жигит таап алганбы, бирок мындай сүйлөшөбүз да. Кээ бирде мындай сүйлөшкөнгө неме болуп калса, Повод болуп калса, ошондой сүйлөшөбүз да. Анан кыздар таанышканда эле «Канча девушкам бар?» деп эле сурай берет. Но азыркы учурда девушкам жок, бирок бывшаяларым бар. Ай, канча бывшаяң бар сенин? Секрет эле болсунчу бул жагы. Эми мага ачып эле айтып койчу. Ариман дос болсо, айтам. Сен менин девушкамды каяка каяп чийишип атасың, ошон үчүн мен сага ачуум келип атат. Мындай мага суроо койсо эле карап атам мен. Эмне, аны кечке карап атпаймынбы? Бекболот, биздин интервьюбузду маектешүүбүздүн соңу кылып бир ыр ырдап берип койбойсуңбу, э? Ошо менен жыйынтыктайлы. Мейли. Айланып учуп кетем өзүңдү мен издеген, ботодой көздөрүнө чөмүлүп ырдап келем. Ашыкмын сага деген сөзүңдү уккум келген, жөн эле менин жанымда жөн эле жүргүм келген. Оюмду сага бурам, сен менин жарым болчу. Жан дүйнөм суусап турат, гүлдөп бир булак болчу. Чачылып сынып калган жүрөгүмдү оңдоп койчу. А сенин көзүң карагат, сезимдер курчуп саймалап, карагым келет кайрадан. Карагат, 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 сенин көзүң карагат, сезимдер курчуп саймалап, карагат, карагат, карагат. Ойготтуң, ойноттуң, ойготтуң сезимдеримди. Азаматсың сен, үнүң сонун турбайбы. Келечекте ырчы болом деген ойдо жокпу? Бул да мындай тамагым ооруп атат, а так нормальный ырдамак. Биздин көрүүчүлөргө өзүңүздөрдүн каалоо тилегиңиздерди айтып. Урматтуу достор, көп жашаңыздар, бактылуу болуңуздар. Азыр бизди апалар, аталар, байкелер, жеңелер, эжелер, бүт баары, Кыргызстанда кандай адамдар жашаса, бүт баары көрөт. Баарыңыздар бактылуу болуп, көп балалуу, көп небере чөбөрөлүү болуңуздар. Жакшы. Жакшы калгыла, достор. Пока. Сиздер менен болгон мен, Бекболот Турдуш, жана Сокол Медиа жана Ариман мырза. За.